Туугандар, сөз укпай баратабыз го. Кел, сөз укпайлыбы? Мына байке, мына сонун кеп айтты. Ассалому алейкум баардыгыңыздарга, курбан айтыңыздар кабыл болсун. Чакырганга келди. Чакырганга келбеген ымдаганга зар болот деген кыргыздын макалы бар го. Ошол боюнча биздин сүйүктүү акыныбыз Баян акын экөөбүз бир аз сүйлөшүп баратабыз. Азыр чакырылып аткан кездечи, ким болсо бизди адам деп чакырып атат бир, конокко чакырып атат эки же сабакка чакырып атат үч, барыш керек. Бир күн келет, чакырылбай калабыз. Качан? Балким, ооруп каласың, балким, төшөккө жатып каласың, балким, колуңан эчтеке келбей калат. Сени эмне, эч ким чакырбай калат. Эмне дейт? Ай, анын колунан эчтеке келбей калган, ал баспай калган, жатып калган, тура албай калган дейт. Андан кийин үмүтүңдү үзөсүң, кеттиң. Кеткенден кийин артыңдан дуба кылынабы, кылынбайбы, белгисиз. Ошон үчүн чакырганда келгиле, баргыла, өмүрүңөргө, ырысыңарга береке берет.